Ассаламу алейкум, урматтуу көрөрмандар. Сиздер менен кайрадан Көк Бөрүк каналы. Бул чыгарылышта жогорку лиганын финалы качан жана саат канчада болот? Биринчи лиганы кимдер утту? Ким мыкты оюнчу болду? Айтып беребиз. Андыктан видеону аягына чейин көрүп, лайк коюуну унутпаңыздар. Бүгүн 6 сентябрь күнү биринчи лиганын финалдык оюндары болуп өттү. Алгач 3-орун үчүн оюн өттү. Анда Бишкектин биримдик командасы Алмүдүн районунун Жаш Тек командасы менен кезгилди. Оюн 4-1 эсебинде тажрыйбалуу оюнчулар басымдуу болгон биримдик клубунун жеңиши менен жыйынтыкталды. Ал эми финалдык беттеште Бакаята 5-0 эсебинде Айтматовду утуп алды. Бул оюнда Байтеген Омурбеков хет-трик кылса, Тагдыр Турдубаев менен Абудасбек Мырзабек уулу бирден салым салышты. Оюндан кийин дароо сыйлоо аземи болуп байгелер тапшырылды. Төртүнчү орун алган Жаш Текке 50 000 сом, 3-орунду ээлеген Биримдикке 100 000 сом тапшырылды. Вице-чемпион Айтматов 150 000, чемпион команда Бакаята 300 000 сом алды. Сертификаттарды спорттун улуттук түрлөрү боюнча дирекция тапшырды. Мелдештин мыкты оюнчусу деген сыйлыкты Бакаятанын оюнчусу Байтеген Омурбеков алды. Бул ул акчаны кийинки жылы ынтымактан көрөбүзбү? Кандай ойлойсуздар? Айтматовдун жекеме-жекедеги герой аргымага мыкты ат наамын алды. Биримдиктин капитанына Элдияр Шактарбек уулу мыкты чабуулчу сыйлыгын жеңди. Жеке сыйлыктарды утуп алгандарга 10 000 сомдон берилди. Эртең 7 сентябрь күнү жогорку лиганын финалдык оюндары болот. Саат 10:30да Намыс менен Шахтер ойносо, саат 12:00дө Ынтымак менен Достук чемпиондукту талашат. Жогорку лигада ким чемпион болот? Мыкты оюнчу наамын ким алат? Комментарий жазыңыз. Бүгүн көптөн бери күткөн, көптөн бери эңсеген нерсебизге жеттик бүгүн. Ошол күндү канча күттүк биз. Буюрса Бакаята элин, Талас элин жеңиши менен куттуктайм. Бул эң сүйүнүчтүү кабар. Анан сүйүнүчтүү болгондо дагы Талас областынын Бакаята районун мындай ийгиликке жетелик болчук негизи. Мындай местага илинген күндөр болгон эмес, эми 4-, 3-чү болгон. Анан азыркы учурда 1, 2 деген боло элек болчу. Ушу Бакаята командасы чыккандан бери тарых болду деп айта алам. Ушу жазында ушул нерсеге Нооруз турнирине аябай дайынданып, ушу Бакаята командасын жетектеп жүргөн байкелерибиздин сунушу менен ушу Бакаята команданы Бакаятанын жигиттери өзүбүз башыбызды бириктирип команда түптөп чыгалы деп аябай кеңешип чыкканбыз. Эң биринчиден эле айта кетерим, ошолорго тең ыраазычылык, терең ыраазычылык, ат берген байкелерибизге ыраазычылык. Эң негизгиси мынчалык деңгээлге жетишибиз кыйыныраак болмок, анткени бул убакка чейин Бакаята командасы контракт деген нерсе бар да, азыркы спортчуларда, любой эле улакчы спортчуларда контракт деген бар. Негизи быйылкы сезондо контракт берип Бакаята районунун командасына мындай болгон эмес. Быйыл мынакей бардыгыбыз негизи контракт менен келдик. Баштап айтканда эле канча бала командада контракт менен 12 бала келдик. 12 баланын ичинен 6 контрактка келдик. Башканыкын жөн эле коелу. Сен өзүң кандай контракт менен келдиң? Эми өзүбүз ал сыр бойдо эле кала берсин, келишим менен жакшы нерсе менен эле келдик. Ошо канча элдикине көп эмес, өзүбүзгө жете тургандай шүгүр кылып эле команда ушу Бакаята командасы утса экен деген ниет менен эле ушул командага калдык. Негизи Ынтымак командасынан деле сунуш түшкөн. Келер жылдагы ордуң бар деп ал командада көп эле жыл чаптым, 6 жыл чаптым окшойт. Быйыл өзүм деле чынын айтканда былтыр күзүндө аябай травма калып, Ынтымак командасына оюн ичинде салымымды кошо албай калам деп өзүм дагы мындай батынып баргандан кыскарылдым. Азыр Кудайга шүгүр, Бакаята командасына негизи тренерлик кылып, анан капитан болосуң деп чакырышкан. Негизи капитан кылышты, тренер болдук. Ошонун аркасынан ийгиликке жеттик.